Бир нерсени кыйратып койгон соң акылдуу болуп ойлонуп отурсам, кечкеге тамак кылбайсыңбы деген бир буйрук келди. Өзгөчө бир тамак жасайын дедим, анткени Бул оромону мен деле жасай алам, а сиз жасай албайсыз. Анткени бул өзгөчө оромо. Кантип жасадың десеңиздер, анда видеону аягына чейин көрүңүздөр. Ошондой эле мага катталганын унутпаңыздар. Менин азыр эмне үчүн футблогер болуп калганымдын себебин сиздерге айта кетейин. Мен өзү 17 жашымда турмуш курганмын. Ал убакта мындай тамактарды деле даамдуу жасай алчу эмесмин. Плов бассам шөйлө болуп калчу, эзилип. Камырды да жакшынакай жай алчу эмесмин. Бир жери айрылат, бир жери жыртылып, шылып, бир байле болуп калчу да. Бирок маңдайыма жакшы, Аллах таалам жакшы күйөөнү туш кылган экен. Эмне жасасам дагы мактап менин көңүлүм калтырбайын деп жечи. Бирок мен ал нерсени мындай калп болуп, мен көңүлүм үчүн эле мактабасын деп, чындап мактасын, чындап тамагым даамдуу болсун деп мен аракет кыла баштадым. Тамактардын баарын даамдуу жасаганга. Ошентип YouTube'дан, Instagram'дан мастер-класстардын баарын сатып алып үйрөнүп, уже күйөөм довольный болуп, тамакты сонун жасап калдың дегенден кийин тилимен чаң чыгып сүйлөгөнүн аны да билесиздер, Ушунун баарын пайдаланып мен дагы блогер болуп, Инстаграм алып барып футблогер болоюн деп чечкем. Ошентип блогер болуп калгам. Сиздерге рахмат, мени колдоп жаткан ар бир кыргыз бир туугандарыма. Кийинки видеодон көрүшкөнчө саламатта туруңуздар.